президентибиз Садыр Нургажаевичтин уулу Рустам мырзабекке ыраазычылык билдиребиз. Мынтип коляскадагы бүтүн адамдарыбызды кубантып, сүйүнтүп, ушундай бир коляскаларды алып берген. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, мату Рустам мырзабек. Сагалдар болду. Бизге фут бергендей болду. Анткени биз эки кадам жегеген өтө кыйынчылык менен жетебиз. Бул коляска биздин путубуз, биздин колубуз. Биз эки бетибиз жегеген бүтүп барабыз. Алла ыраазы болсун, рахмат. Жакчылык иш кадем жерде калбайт.